Ал эч нерсе түшүнбөйт да. Мен баары түшүндүрүп айтпасам да түшүнбөйт эле. Анткени сен кыздан айрылуу ачуусун, азабын арман бериш үчүн кыз болуш керек, башка нерсе түшүнбөйт. Ага чейин толу булганда деген чыгармасы чыкты. Толу турганда ага жакын бармасаң деле толу өзүнүн касиети болот экен. Бирок толу була түшкөндөн кийин ошондой кадам берет. Балким айтмак фикири болгондо акыр кандай кылган болгонбуз. Ал кишинин касиети башкача, сөзү башкача. Ал кишинин мекени үчүн кам фикири башкача болчу. Айтмактай дараже жөндөн жетпейт. Алты менен күмүштөн адамдардын дараже жетпейт. Айтмак деген аты калды жөндөн, бирок айтмак менен башкага миллиарддар аттар болбойт. Ошон үчүн эң чоң байлык сөз байлыгы. Ким эгерде сөздү баласа, ошол адам бай. Бирок азыр айтсаңдар, көзгө байлык сөзгө байлык болот. Көзгө байлык сөзгө байлыкты жадында болот, кемсинет. Ошондон